Кимде ким Кадыр түнүнү тосуп, Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, Кадыр түнүнү тосуп, ошондо эки рекет намаз окуганга ниет кылса, ниет кылып, ар бир рекетин, эки рекеттин ар бир рекетинде Фатиха сүрөсүнү, Алхамдулиллахи Раббил аламин, ар рахмани рахим окуса, так, вал ихласи саба маррат, Ихлас сүрөсүнү, Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад. Ошону ар бир Фатихадан кийин жети жолудан окуса, ошентип эки рекатты бүтүрүп, салам берип туруп, Астагфируллах ва атуб илайх. Эй Алла, мени кечиргин, сага тобо кылам деп, сабайна мара 70 жолу айтса, فلا يقوم من مقامه حتى يغفر الله له ولأبويه. Ошол намаз окуган ордудан туруштан алдын Алла Таала окуган адамды дагы, ата энесинин дагы күнөөлөрүн кечирип салат деди. Бул түн мына ошондой. Кадыр түнү гана берилет, башка эч качан берилбейт. Түшүнүктүүбү? Кадыр түнү гана берилет. Окуштун тартиби: Фатиха сүрөсү, ага жети жолу Ихласты кошосуз, түшүнүктүүбү? Эки рекеттен ушундай окуп туруп, салам бергенден кийин эмне кыласыз? 70 жолу Астагфируллах ва атубу илайх десеңиз, ордуңуздан туруштан алдын сиз дагы, сиздин бул дүйнөгө жаралышыңызга себепчи болгон ата энеңиздин дагы күнөөлөрү кечирилип кетет деди. Я Аллах. ويبعث الله تعالى ملائكة إلى الجنان يغرسون له الأشجار. Эми Алла Таала муну кечиргенден кийин эмне кылат? Периштелерди бейишке жөнөтөт. Тез дагы ушул адам үчүн, ата энеси үчүн бейишке бак дарактарды эккин. ويبنون القصور ويجرون الأنهار. Бар дагы ушул адам үчүн сарайларды, хан сарайларды сал. Царский жолуң желдо калат. Жана ويجر الأنهار, дарыяларды агызып койгун дейт. ولا يخرج من الدنيا حتى يرى ذلك كله. Бул адам ошол бейиштеги бак дарагыны, агып жаткан дарыясыны, хан сарайын көрбөстөн жанын албагыла дейт экен, урматтуу. Өлүм деген кайсы бир жерде сиз ошону көрөсүз, анан кийин бул дүйнөдөн өтөсүз, урматтуу. Көрбөй өлүп калып, анан барып көрбөйт экенсиз да. Бул дүйнөдө көрүп туруп, анан өлөсүз. Бул кече мына ушундай кече. Жөнөкөй.